Ош облусунун Өзгөн районунун Зергер айыл өкмөтүнө караштуу Айтыйбес айылынын кичинекей тургуну өкүл неберебиз Ыйманды 31-июль 2 жашка толушу менен куттуктайбыз. Жаралып бул дүйнөгө келген күнүң куттуу болсун, бүгүнкү майрам күнүң. Жараткан өмүр берсин, көп жашагын, куттуу болсун 2 жаш туулган күнүң. Сага кең келечек, бактылуу балалык, ата энеңди сыйлаган, эл журтуңа кызмат кылган, элдин уулу болуп, бактылуу, ыймандуу, аман эсен болушуңду тилейбиз деп өкүл атаңар жана өкүл апаңар куттукташат. Туугандарым, сүйүнчү, бүгүн биздин үйдө уул бала төрөлдү, теңдеши жок күнгө. Апа сүтүн аймалап эмгениңди көрөйүн, ата атын чапкылап мингениңди көрөйүн, мойдусунан өбөйүн. Атасынын баласы, апасынын баласы, өсө бергин чоң.